Мындан жүздөгөн жылдар илгери кыргыздар улуу кыргыз каганатын курган уюткулуу эл. Тагыраагы 840-жылдардан тарта дээрлик бир кылымга тете жылдарда улуу кыргыз каганаты көп аймакты башкарып турган. Жебедей учкан убакыт, ич ара согуштар, ага кошула Чыңгыз хан, Аксак Темирдин кан күйгөн жортулдары кайран улуу кыргызды орун басып алып, качанкы кездеги улуу мамлекеттен 40 гана уруу калып, ич ара бөлүнүп отуруп, аларда жок болуу коркунучуна кептелген. Бирок кыргыз элин ар убакта Барсбек хан, Алымбек датка, Шабдан баатыр, Курман жандатка энелери сыяктуу эл башкарган улуу инсандар, баатырлар чыккан. Эзелтен жортулчулук заманды баштан өткөрүп, канчалаган кыйынчылыктарды жеңип, кыргыз элин биримдиги үчүн кайрадан мамлекетти түптөө аракетти көрүлүп келген. Илгертен кыргыз качан төшөктө жатып өлчү? Кыргыз уулу үчүн найзанын учунда, кылычты мизинде өлгөндөн артыгы эмне бар эле? Мен кай жерде жүрбөй, жүрөгүм дайым ушул тоолордун арасында. Жалтанбас эр жүрөк кыргыз элинин артынан 1991 жылдын 31 августунда кайрадан кыргыз мамлекети түптөлүп, эгемендүүлүк макамын алган. Кыргызстан эгемендүүлүк алганына быйыл 26 жыл толду. Бул убакыт аралыгында өлкө эки инкылапты, бир топ саясий олку-солкулук менен багытты өзгөрткөн окуяларды башынан өткөрдү. Эгемендиктин алгачкы жылдарында Борбор Азиядагы демократиянын аралчасы катары таанылган Кыргызстан өткөн 26 жыл ичинде эмне таап, эмне жоготту? Эскертип кетким келет, кыргыз эли өзүнүн кылымдарды карыткан тарыхында эмнени гана көрбөдү? Тоонун чокусуна көтөрүлүп, улуу каганат куруп, Шиберден Азияга чейинки жерди ээлеп, ондогон элдерди башкарган алтын доорду да көрдү. Тозоктун түбүнө түшүп, улуу каганат тургай өзүнүн мамлекеттүүлүгүн жоготуп, Чыңгыз хандан баштап ак падыша Сталин заманында кыргындарды, үркүндөрдү башынан өткөрүп, кыргыз тилин, кыргыз деген атын да жоготомбу деген каргашалы күндөрдү да көрдү. Канча бабаларыбыз, апаларыбыз кыргыз элинин келечеги үчүн, кыргыз көчү сакталсын деп, кыргыздын аты өчпөсүн деп жанын берди ушул караңгы күндөрдө, жылдарда, кылымдарда. Кыргызстан тәуелсіздікке жетишкен алғачқы мезгілден тарта демократиялық өзгерулерге ачық жана даяр екенін белгілеген. Алғачқы президент Аскар Акаев бұл мақсатқа жету үшін Кыргызстанды Борбор Азиядағы демократияның аралчасына айлантуға уада берген. Анда өлкө президенттік башқарудағы экономика менен демократиялық өнүгүн айқалыштырған, адам укуктары менен мыйзамдуулукту сыйлаган укуктық мамлекет түзөбүз деген багытты аныктаган. Мындай мақсат эл аралык коомчулуктун да кубаттоосуна татыган. Бирок кийинчерээк демократиялык мамлекетти куруу жолдон тайды деген себеп менен эки инкылап орун алып, эки президент тең өлкөдөн чыгууга мажбур болгон. Жылда эми тарыхта көп эле окуя болду. Үч президент алмашылып кетти. Анан кийин баягы ордубузда турабыз дегенге мен кошулбайм. Тарых ошондой бурулуп калды да. Ошо эгемендүүлүктү алгандан бери биз аракет кылып жатабыз. Бутубузга бекем турганга дагы барыбыз ойлойм салым кошуп жатабыз. Анан кийин бирок тарыхта бир кейиштүү нерсе бар да, ушул буга чейинки эки эл башыбызды кууп жердик. Алар ушу кайра элине кайтып келе албай жүрөт. Бул жылдар аралыгында Кыргыз Республикасын дүйнөгө даңазалап, берметибиз Ысык Көл жээгине эки ирет дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өткөрүлө алды. Бул оюндарга дүйнөнүн чар тарабынан коноктор чакырылып, ал чоң маданий спорттук иш чаралар түз эфир аркылуу чагылдырылып турду. Биздин чыгармачылык топ Кыргызстан 26 жыл ичинде эмнелерге жетише алды жана башынан кандай оор күндөрдү өткөрдү деген суроонун үстүндө Бишкек шаарынын тургундарына суроо узаттык. Эми бизге азыркы заманда тынчшылык эле керек. Жетишкендиктер болуп атат. Эл бай, экономикасы кичине начар. Өзүбүздү өзүбүз багып атабыз ошо. Кандай дейм дагы ошо. Көп эле жакшы жетишкендиктерге ээ болдук. Чет мамлекеттер менен алакалар жакшы болду. Биздин мамлекеттердин Россия мисалы үчүн канча миллиарддаган сомду кештирди Атамбаев. Жаштар деле көп өз ара жеке менчик бизнестерин ачып, өзүнчө салымдарын кошуп өнүктүрүп жатышат. Биздин Кыргызстан миграция көбөйүп баратат. Жаштарга жумуш жок. Жумуш орун аз. Баары агылып чет мамлекетке кетип атат.
Эми ушул Кыргызстанда жакшы завод, фабрикалар көбөйсө, жаштарга жумуш орун түзүлсө жакшы болот. Бул жылда өзүбүздүн эркиндигибизди билип алып, билип өзүбүздө мамлекет болдук, өзүбүздүн туубузду кабыл алдык, сомду киргиздик. Көптөгөн мамлекеттер менен өзүбүздүн достугубузду элчиликтерди ачып кандай башыбыздан кандай кырдаалдар өттү? Башыбыздан 2 жыл революцияны өткөрдүк, төңкөрүш болсо болду 2 жыл. Бүгүн эгемендүүлүк майрамы, эртең 1 сентябрь күнү кыргыз эли улуу курман айтты белгилейт. Жолдар Бузумов, Астан Кадыркулов, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.